ынтымакты ыйык санаган касиеттүү өзгөн жергесиндеги кадырман аталар, апалар, келечекке үмүт берген жигердүү жаштар, ушундай тарыхый жерде эмгек менен күн кечирген көп улуттуу өзгөн жергесиндеги агайын журтум, сиздер менен жолугушуп атканыма бүгүн абдан кубанычтамын. Кара Шоро мамлекеттик паркы да райондун аймагындагы негизги туристтик объектилердин бири. Бирок Кара Шоро мамлекеттик паркына кетүүчү жолдордун абалы начар. Инфраструктура өнүккөн эмес, электр жарыгы жок. Бизде салынган жолдор 3 жылдан кийин кайра аңтарылып калып атканын көрүп атабыз. Ошол тендерден утуп алды деп туруп, анан кийин 10%-ин утканга жардам берген чиновник алат. Андан кийин жол салып баштаганда ошо жол салгычтар андан экономить этип жолдун баягы материалдарынан 10-15%-ин ал жейт. Андан кийин ошол жолду келип кабыл алып атканда ошо кабыл алуучу комиссия дагы 10%-ин жейт да. Анан ошол жолдун эмне рызкысы калат анан? Президенттик шайлоо менен бирге референдум өтөт. Ал жерден сиздер президенттик башкарууну жактырасызбы же парламенттик башкарууну деген эки суроо турат. Албетте бирөөнү тандап аласыздар. Жебишкендердин бардыгын козгодуңуз. Эли эме ойгонду. Сиздин президент болушуңузга ак жол биз каалайбыз. Кудай жолуңуздасын. Жакшылык тилек болсун. Жараткан тирек болсун. Эл журтумуз канат болсун. Жеңсизге жең болобуз. Белсизге бел болобуз. Душманга сел болобуз. Өркөн чоң мамлекеттен президенттер менен тең болобуз.